Ассалам алейкум. Менин атым Рамазан. Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, жылбай, мындайраак келип алыңыз. Сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизден жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Келиңиз. Негизги жол. Муну жакшы элеби негизи? Болбосо келиңиз, жардам берип коюңуз, э. Мындай үнүн алалы, мындай ылдыйраак кылып койсоңуз болот. Келиңиз, бул кандай белги? Негизги жол. Негизги жол, э? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 5. 5 жыл. Окуп алдыңыз беле? Ооба. Кайсы жерде окудуңуз? Генийде. Генийде? Гений автошколада. Азыр ал жакта иштебейсизби негизи? Жок, иштебейм ал жакта. Азыр- Азыр жөн эле. Шофер, шофер. Стоянка запрещен. Киргенге мүмкүн эмес. Эмне киргенге мүмкүн эмес? Кыймыл салууга, кыймыл болбогон. Техникалык кыймылга мүмкүн Техникалык эмес, э? кыймылга мүмкүн эмес. Бул? Автомойка. Автомойка. Главный жол белгиси да бул. Азаматсыз. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 2 жыл. Кайсы жерде окуп алдыңыз? Мына ХБКда. ХБКда кайсы автошкола? АТСте жок. АТСте жок, э? Келиңиз, бул? Эки. Окуп алдыңыз беле негизи же баягы иштер менен болуп барбай жүрүп анан алдыңыз беле? Окуп эле алгам. Окуп эле алгансыз, э? Келиңиз, бул? Бул главный дорога болсо билбейт экенмин. Бул эмне, кандай болот? Но кандай белги дедиңиз? Главная дорога. Главная дорога, азаматсыз. Бул? Но чийилип турган негизи эмнени түшүндүрөт? Эми главный эмес экен, мындай болбойт го. Ошондо Туурабы? бул эмне экен? Билбейм. Негизги жол эмне болуптур? Иә. Негизги жол эмне болуптур? Бүтүптүр. Бүтүптүр, э? Бүттү деп көрсөтүп турат, э, чийилип. Бул? Бул парковка, остановка запрещена деген. Круговой бул. Круговой, э? Бул жакта азыр кайсы жагы главный болуп калган? Бизде Ош шаарында кайсы жерде? Круговой ичи главный да. Круговойго киргенден кийин ичи главный болот, э? Бул ошондо эмне экен? Ошо круг главный деген. Круговой дегенди түшүндүрөт, э? Кызыл менен белгиленип турат го, кызыл тегерек менен белгиленген. Булар эмнелер экен? Главныйлар. А, жок, булар немелер да? Экинчи немелер да. Туруп туруңуз, азыр мен сизге көрсөтөм мындай. Бул эмне анда? Бул круговой главный деген. Бул круговой. Негизи эмнени түшүндүрөт бул? Мынакей, мынанда да кошумча турат, э? Знактын түбүндө турат, э? Эмне дегенди түшүндүрөт ал? Круговой бар дегенди түшүндүрөт, э? Түшүндүрөт экен. Эми ошондо бул эмне белги экен? Ошо главный белгиси да бул. Бул запрещено деген белги экен. Бул жерде эч кандай круговой деген түшүнүк жок. Бул жерде техникалык кыймыл жүрүүгө, кирүүгө тыюу салынат деген белги. Ушундай круг болобу? Бул негизи тегерек да. Бирок круговой деген түшүнүк жок бул жерде. Мына тегереги кызыл менен белгиленип турат, э? Давай. Же экөөнү бирөөнү туруп турайлыбы? Болот. Канча болот? Коопсуздук куруп таппай калдыңыз. 121-берененин 5-бөлүгү боюнча протокол жолду. Кана. Ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага, документиңизди текшергенге чейин мен сизден мондай жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Келиңиз анда, бир аз жолдон четирээк жылып алалы. Бул кандай жол белгиси? Главный. Азаматсыз, негизги жол, э? Негизги жолдун бүтүшү. Бүтүшү. Келиңиз, бул? Запрещен, тогон болбойт. Бул? Бул въезд запрещен. Кирге эч кандай кыймылсыз кирген. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 6 жыл. 6 жыл. Окуп алдыңыз беле негизи? Аны эч сатып бере турган. Кайсы жерде окуп алгансыз? Бул автомойка. Кызылкада. Кызылкада. Бул автомойка, азаматсыз. Бул велосипедчендердин жолу деген. Азаматсыз. Бул? Уступи дорога. Уступи дорога. Велосипед жол. Велосипед жолу. Жол бошот. Отпустите дорогу. Я. Жол бошот деген знак. Жол бошот деген, Ооба. э? Жол берүү деген. Жол берүү деген. Круговое. Круговое движение. Келиңиз. Круговое движение. Мындай токтой бер. Круговой. Круговое движение. Ооба. Э? Бул Айдын так күндөрү кирүүгө мүмкүн эмес. Буга чейин биздин программаны көрүштү белеңиз, Эреже плюс программасын? Жок, көргөн эмесмин. Ачыгын айтын. Анча мынча ютубтан көрүп калам. Анча мынча Көп эмес, көргөнсүз, анча э? мынча. Болду. Бул кандай белги? Айдын так күндөрү кирүүгө мүмкүн эмес. Жүргөнгө, машина койгонго мүмкүн эмес дейт, э? Бул Айдын жуп күндөрү жуп кирүүгө күндөрүндө мүмкүн эмес дейт. Эстеп калдыңызбы? Эстеп туруңуз, азыр кайра сурайын. Бул Мойка. Автомойка. Велодорожка. Велодорожка. Эме да. Уступи дорогу деген. Уступи дорога. Ал круговой бар деген. Круговой деген, а? Түшүндүрүп атат, э? Бул Знак көрбөппүн. А, бул неме болсо керек. Парковка запрещена дегени токтосо боло берет, коюп кетсе болбойт да. Жок, алда мындай чызыгы жок Ошо болот. Да, мындай жок болот. Буну биринчи жолу көрүшүм бирок. Мунучу? Да, мында көргөн эмес экен. Көргөн эмессиз, э? Бул айдын так күндөрүндө, ал эми бул жуп күндөрүндө бул жака жүрүүгө, кирүүгө, токтогонго мүмкүн эмес экен. Эстеп калдыңызбы? Көргөн эмесмин бирок. Негизи китепте бар, сиз окуган китепте бар, бирок маани берген эмес окшойсуз. Бул Бул чоң машиналар кирсе болбойт деген зат да. Кандай жүк менен дейт? Грузовой жүк менен, оор жүк менен. Коркунучтуу жүгү менен, э, кооптуу жүгү менен эмне экен? Кирсе болбойт экен ал жолго. Жүргөнгө мүмкүн эмес дейт, э? Буга чейин биздин программаны көргөнсүзбү? Жок. Эреже плюс программасын көргөн эмессизби? Келиңиз, бул Круговое движение. Токтоп туруң. Бул баягы эмне? Запрещен жуманын так күндөрүндө коюла турган знак, койгонго болбойт. Айдын, э? Айдын так Айдын күндөрүндө. так күндөрүндө жана бул Бул жуп күндөрүндө жүк болсо керек, күндөрүндө ооба. коюла турган жол белгиси, э? Бул грузовойго запрещен, прицеп менен жүрүүгө дегендей. Жок, кандай жүгү менен? Сизге жеңилдетип айтып берейин. Прицеп жок бул жерде. Кандай жүгү менен дейт? Атайын сары менен көргөзүп койгон, э? Кандай жүк? Эмне жүк экен? Точно ушунусун. Коркунучтуу, кооптуу жүгү менен. Коркунучтуу, кооптуу болушу мүмкүн. Эмне экен? Коркунучтуу жүгү менен жүрүүгө болбойт деген. Болбойт деген билдирет. Э, бул Бул ошо запрещенный дненин бүтүшү болсо керек. Баардык тыюу салынуучу Тыюу зонанын салынган бүткөн бүтүшү, ооба. белгиси экен, э? Бул Баягы грузовой, кооптуу жүк ташыган машиналарга запрещен. Коркунучтуу жүгү менен, э? Коркунучтуу жүк Мүмкүн эмес дейт, э? мүмкүн эмес деген. Келиңиз, бул Бул баардык баягы тыюу салынуучу белгилердин бүтүшү. Тыюу салынуучу белгилердин бүтүшү. Бул Баягы коркунучтуу поворот деген. Солго, анан оңго. Эмне деп атат бул? Эскертүү берип атат. Эскертип атат. Эскертип атат. Бул Жеңил машиналардын киргениге мүмкүн эмес. Жеңил машиналар эмне экен, жүргөнгө? Жүргөнгө мүмкүн эмес. Тыюу салынат дейт, э? Сигнал басууга мүмкүн эмес. Сигнал басканга мүмкүн эмес. Бул Жеңил машиналарга обгон запрещен. Жаттап алыптым, адам. Баягыдай эме жол. Түзү, неровная дорога. Тегиз эмес жол. Тегиз эмес жол. Эмне деп атат бул? Эскертүү берип атат. Эскертүү берип атат, э? Стоп. Стоп линия. Стоп. Линия, э? Көз азиздерге эме берилет. Эмне берилет? Көз азиздердин баягы машинасына чаптап алат да көз аз адамдар. Көзү азиз адамдар негизи машина айдай алабы? Көзү көрбөгөндөр? Көзү азиз адамдар да бул очки менен. Ооба. Туура, бул негизи көз азиз инсандар бар деген түшүндүрөт. Ошондо бул кайсы жерде коюлат? Баягы эмелерде экен да анда. Майыптар бар жактарда экен да, значит. Көз азиз адамдар бар болгон болсо. Бул машинеге чапталбайт, э, бирок ошону эске алыңыз. Көз азиз адамдардыкы да негизи, көз азиз адамдар бар деген эскертүү деле эмес да бул. Ушул негизи буга чейинки баардык айдоочулар жооп бергени бар. Болгону мына киши монтажда ошо сөзүн койбой койгон окшойт, э? Укпай калган окшойсуз. Бул деген көзү азиз инсандар бар, абайлагыла дейт, э? Бул кошумча белги катары кайсы жерде коюлат экен? Жолго коюлат. Жолго коюлат, э? Пешеходдо, светофордун алдында кошумча белги катары ушуну көргөндө эмне кылабыз биз? Абайлайбыз да, көз азиз Акырын адамдар айлайбыз, э? жолдон өтүшү Кокустан мүмкүн. алар көрбөй алып чыгып кетиши мүмкүн деген түшүнүктү түшүндүрөт экен. Эме, запрещающий деген. Эмнеге? Кандай мааниде запрещающий? Запрещено эмне экен? Вообще машина кирген запрещено. Машина жүргөнгө мүмкүн эмес, тыюу салынат деген экен, э. Азаматсыз. Атыңыз ким эле? Сардар. Сардар, жол эрежесин унутуп калыпсыз, ачыгын айтканда, э. Мен сизге азыр китеп белек кылам. Ошол китепти окуп, жол эрежесин так сактап жүрүңүз. Анан өзүңүз үчүн, биз үчүн эмес, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курун тагып жүрүңүз. Макулбу? Рахмат. Мына белекти сизге берейин. Гений окуу борборунан. Бул жерде баардык жол эрежелери боюнча белгилер бар, знактар бар, жаңы мыйзамдар бар. Ушулардын баардыгын окуп, эске салып алыңыз. Макулбу? Ак жол. Рахмат, а. Стоянкалардын ценалары, автостоянка. Ценалар эмес, негизи ошондой түшүнүктү түшүндүрөт, э. Платный парковка деген платный. түшүндүрөт. Бул суммасы эмес. Ушул дагы эске алып Платный коюңуздар, э. парковка, боковой ветер. Эмне деп атат бул? Мындай капталдан шамал эскертип атат. Эскертип атат, э, капталдан соккон шамал деп. Место отдых. Азамат. Жакшы, сонун. Атыңыз ким эле? Нурбек. Нурбек мырза, дагы да болсо калтырбай көрө бериңиз. Ишиңизге ийгилик. Атайын жооп берейин деп келдиңиз. Кудай буюрса, жакшы жооп Китеп бердиңиз. бериңиз эми. Эми биз негизи жол эрежесин билбеген айдоочуларга китеп берет элек. Сизге бербейбиз ошон үчүн. Рахмат. Китеп бериңиз, атай китеп алайын деп келдим мен өзү негизи. Сиз өзү Генийде окугансызбы? Окуганмын. Болду, сизге китеп берем азыр. Азыр бересизби? Ооба, азыр берем. Мына китеп сизге. Азыр эми өзүңүз Гений окуу борборунда окуган экенсиз. Дагы Гений окуу борборунун китеби. Дагы болсо окуп, эске салыңыз. Анан сизден бир жардам: башка дагы досторго, айдоочуларга жол эрежесин сактаганга жардам бериңиз. Рахмат, сизге, ишиңиздерге. Ак жол. Рахмат.